Жолдош башы колбашчы. УКМКнын өзү курамы, комитеттин Талас облусу башкармалыгынын жаңы имаратынын ачылышы азыр менен сапка тизилди. Төрагасынын биринчи орунбасары генерал Жолмасатов. Саламатсыңарбы жоокерлер? Саламат болуңуз Жолдош башкы колбашчы. Эркин тур. Саламатсыздарбы, урматтуу улуттук коопсуздук органдарынын офицерлери, ардактуу ардагерлер жана бүгүнкү иш-чарага катышып жаткан меймандар. Алгач баарыңыздарды улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Талас облусу боюнча башкармалыгынын жаңы имараттуу болушу менен чын дилимден куттуктаймын. Жаңы имарат, жаңы шарттар коопсуздук органдарынын кызматкерлерине жаңы дем, жаңы күч берерине бекем ишенем. Жаңы имаратыңыздар сиздерге жакшы-жакшы саамалыктардын башаты болсун. Ак жол той мекеме болуп, эл журтубузга кызмат өтөй берсин. Биз кечээ өткөн тарыхыбызды билбей, эртеңки келечегибизге кам көрө албайбыз. Ошондуктан улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын Талас облусу боюнча башкармалыгынын тарых таржымалына азын-оолак токтоло кетейин. Өзүңүздөр билгендей, кыргыз мамлекетинин улуттук коопсуздук органдарынын жаралышы жана калыптануу тарыхы 1918 жылдан башталат. Совет бийлигинин жылдарында чекистер каражанын карчурып мекенин тышкы душмандардан коргоп келишкен. Жалпы эле Кыргызстанда анын ичинде Талас өрөөнүндө коопсуздук органдарын негиздөө оор кылдарда кырдаалда жүргөн. Революциядан кийинки оор учурда жарандык согуштан кийинки кыйын мезгилде экономиканы калыбына келтирүү багытында чекистерге тыңчылык, диверсия, терроризм, мыйзамсыз аткезчилик жана бандитизм менен күрөшүү, мамлекеттик кылмышкерлерди издөө, чек арага жакын райондордогу райондорду бийликти бекемдөө милдеттери жүктөлгөн. Мына ушундай шарттарда дагы өлкө аймагындагы бардык чекистерибиз мойнуна тагылган милдеттерин абийирдүүлүк менен аткарып келишкен. Ошол совет мезгилинде Талас облусу 1956 жылдан тартып бир нече жолу жоюлуп, кайра 1990 жылы түзүлгөн. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон кийин мамлекеттин жаңы тарых барактары ачылып, коомдук, саясий, социалдык жана экономикалык маанилүү өзгөрүүлөр биринин артынан бири жүрө баштаган. Ошондой мезгил агымынын жаңылануусу менен 1991-1998 жылдары алгач улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Талас облусу боюнча бөлүмү ачылган. Ал эми 2000 жылдын 15 апрелинде Талас облусу боюнча башкармалыгы түзүлгөн. Урматтуу иш-чаранын катышуучулары, бүгүнкү күндө өлкөбүздүн улуттук коопсуздугун жана аймактын бүтүндүгүн камсыздоо, улуттар арасында бирдиктүү мамилени түзүү, укуктук тартипте мамлекеттин коомдун саясий социалдык туруктуулугун бекемдөө жаатында алгылыктуу иш-аракеттер жүрүүдө. Өлкөнүн өнүгүүсүн шарттоочу мындай улуттуу максаттарды ишке ашырууда улуттук коопсуздук органдарынын орду чоң. Айрыкча акыркы мезгилде тышкы, ички коркунучтар менен чакырыктар болуп жаткан маалда жана геосаясий кырдаалда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетине өтө жоопкерчиликтүү милдеттерди жүктөп эле койбостон, мамлекет тарабынан бул тармакты өнүктүрүү жаатында тиешелүү иштер жүргүзүлүп, кызматкерлердин кызматтык жана социалдык шарттары жакшыртылууда. Буга чейин 1936 жылы салынган Талас башкармалыгынын эски имаратына жыл сайын аны оңдоп түзөөгө кошумча каражаттар талап кылынып турган. Мындан тышкары 1000 чарчы метрди түзгөн эски имаратта башкармалыктын кызматтык иш бөлүмдөрүнүн жетишсиздигинен бир кабинетте 2-3 кызматкерлери отуруп иштеп келгенсиздер. Мына ошондуктан Талас башкармалыгынын материалдык техникалык базасын жакшыртуу жана кызматкерлердин ишине тиешелүү шарттарды түзүп берүү максатында генерал-лейтенант Камчыбек Кыдыршаев Ташиевдин демилгеси менен казынадан бир тыйын албастан демөөрчүлөр тартылып, жаңы имараттын курулуш иштери өткөн жылдын 7 июнунда башталган. Мына минтип жалпы аянты 2000 чарчы метрди түзгөн Талас башкармалыгынын жаңы имараты бир жылдын ичинде бардык шарттар менен бүткөрүлүп,
Bugün sizlerden katışıñızdarda saltanattuu açılış azemin ötkörüp jatabız. Hurmattuu Ulttuk Koopsuzluk Mamlekettik Komitetinin kızmatkerleri, zamanbap imaratın açılışı menen Ulttuk Koopsuzluk organdarının kızmatkerlerinin işinin natıjalıuluğu artıp, içki jana tışkı korkunuştarga karşı küreşüünün sapatı jogorulayt dep sizlerge çoŋ ümit artamın. Dünyö aalamdaşıp zaman çakırıktar menen korkunuştara küç algan maalda sizlerge kajıbas kayrat, bekem yerk, mekençil sezim kaalaymın. Ata mekendin koopsuzluğu üçün künütünü tınım albagan ak emgegiñizderdin akıbeti kaytsın. Bul jer başkarmalıktın işine iyilikterdi alıp kelgen, eldin ümit tilegin aktagan jayga aylansın, jaŋı imaratıbız ak joltoy bolsun.